Бишкек Ош жолунда күнүгө 30 000 адам кыйналып жатат. Бул туурасында бүгүн жогорку кеңеште ар кандай маселелер учурунда Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев көтөрүп чыкты. Фракция лидери аталган жолдо жүрүүгө мүмкүн болбой калгандыгын айтып, транспорт министрлиги уктап жатат деп сындады. Парламентте көтөрүлгөн ар кандай маселелер туурасында кабарчыбыздын материалы. Жогорку кеңеште бүгүн ар кандай маселелер учурунда Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев өкмөт бир адам үчүн токтомду өзгөрткөнү жаткандыгын айтты. Айылбанк бир кардарга 50 миллион сомдон ашык каражат бере албайт. Бирок бир адам үчүн 150 миллион сом берүү аракети болуп жаткандыгын фракция лидери билдирди. Ошондуктан мен ойлойт элем, 150 миллион сом бир адамга бербейли, 1000 адамга 150 миң сомдон берсе, 1000 адам жакшынакай иш аткарат эле. Ал мен маалыматын жеткен боюнча ошол адам 150 миллион сом алып шайлоого иштетет экен. Мындан тышкары Бишкек Ош жолунда транспорт менен жүрүүгө болбой калгандыгын айтты. Күнүгө аталган жолдо 30 000 адам кыйналып жаткандыгын айткан Бакыт Төрөбаев транспорт министрлигинин ишин сынга алды. Бишкек Ош жолунда 30 000 адам жүрөт. Бул 30 000 адам бул кимдин жараны? Күнүнө 30 000 адам. Күнүнө 30 000 адам кыйналып, нааразычылык сөзүн айтып атат. Бул биздин жарандар. Бул Афганистандын, же Кытайдын, же Россиянын жарандары эмес. Бул биздин жарандар. Жол министрлиги эмне уктап жатабы? Жайында бүгүндөн баштап ишти баштасын. Жайы менен иштеп, наркычылыкка жолдор жакшынакай болуш керек. Ошондой эле парламенттин жыйынында депутаттар Бишкек жылуулук тармагы ачык акционердик коомунун инженери коррупциялык иштерге барып жаткандыгын билдиришти. Курганов Михаил Владимирович деген бар экен. Анын жетекчиси Кукла экен да. Де-факто жетекчи ошо Курганов Михаил Владимирович, себеби баягы биздин ишкерлер менен көрүшкөндө баягы куручулар менен алар айтып атат, ошол адамдын бир колу жөн кол коюш, рухсат бериш, теплого бир квартира экен. Ошол кишинин эми алардын сөзү 50-ге жакын квартирасы бар дейт. Андан тышкары тех условияны бергенден кийин анын баласы бар, Саша деген. Ошол жумуштарды аткарат экен. Ошол шарт менен ал кол коет экен. Андан тышкары дагы бирден квартира алат экен, ар бир үйдөн. Эмелесет көрүңүз. Ошол ишкерлер айтып атат, биз дейт, бир ушу куруп аткан үйдөн 2 квартирадан кыйналып аткандарга берелик андан көрөк дейт. Керек болсо мамлекет көткөрүп берелик дейт. Ал эми айрым эл өкүлдөрү Кыргыз темир жолундагы коррупциялык иштерге токтолушту. Депутат Мирлан Бакиров Кыргыз темир жолу 150 вагон сатып алыш үчүн тендер жарыялап, эң аз сумма сунуштаган компанияга басым жасашпай, жогору сумма сунуштагандарга макул болушкан. CN Group International'ın дог келишими түздөн-түз Россиянын вагон Урал вагон завод менен келишими бар экен. Ал заводдо сайтына кирип карап көрсөм, bir vagon 12-132 markasındагы 1 миллион 870 000 сом турат экен. Рубль. А булар алып атат 2 миллион 900 000ден. Эл өкүлүнүн айтымында, ортодо айрым болуп жаткан 150 миллион сом өзгөндө жабыркагандарга жардам болмок. Же болбосо бул каражатка өлкө боюнча 15 бала бакча куруп коюуга өкмөттүн мүмкүнчүлүгү болмок дейт депутат. Изат Шугралиева, Талгат Алтынбаев, Сентябрь.